Кылыч мен атым, болжолу жок санатым, айта берсем сабаган ак шумкардай канатым. Оюмдагы сөзүмдүн баарын мындан табасың, мен айтайын сонунду, чыгар сөзүм орунду. Жигит болсоң абайла, убал кылба жаныңа, тазалагын жолуңду, тарта жүргүн колуңду. Жаман адам курусун, доо чыгарып бир жерден, милдет кылат жумушун жакшыларды карасаң. Кылганынын доосу жок, сыр билгизбейт тымызын. Мен сүйлөйүн канчаны, казак, кыргыз барчаны, калайыкка эринбей кетти канча далай сөз. Кара көзгө көрүнбөй акындардын абасы, домбуранын үнүндөй жарашыктуу зар заман, тоту куштун жүнүндөй бар келишкен борумдуу, кызыл кымкап гүлүндөй, кайда салсаң жарашар калы килем түрүндөй, түшүп турат күбүлүп ак теректин бүрүндөй, көчүп турат да токтобой ошол керекештин жүгүндөй. Кызыкканда жакшы сөз, кызыгышкан оюндай, айдап келем көп сөздү кербенчинин коюндай. Тилим шыдыр түздүгү зым карагай жолундай, баары жогу кийимдүү бардан кенин огундай, маани билбес союлдай, тегеретер көңүлдү тегирмендин суусундай, акылы бар адамга тынч олтурган орундай. Тили жүйрүк акындар сөзү сайдын ташындай, кенендигин карасаң кең кочкордун сазындай, зар заманды карасаң даамы таттуу казыдай, эч болбосо ширеси чекендинин ашындай, кулагыңа жугумдуу көк темирдин датындай, байда болсо жакырдай, касиеттүү молдолор кайгысы көп бакырдай, бузулганды түзөгөн жок ачырган баатырдай, кыйшык сөздүү жигиттер кыянаттуу капырдай, кылыгы жакшы бозбалдар пулу кымбат асылдай, зекети жок малыңыз эшек менен качырдай, ишеничтүү жигиттер ат байлаган акырдай, жыты жакшың атырдай, дөөлөтү бар жигиттер дөбөдөгү чатырдай, кайырдуу болсо элиңе гүлдөп турган чарбактай, кайыры жок бай болсо кабырдагы арбактай, малым бар деп кубанса, беш намазды билбесе, кайыр зекет бербесе, дин билбеген калмактай. Мен сүйлөйүн канчаны, казак, кыргыз барчаны, дин мусулман, ногой сарт мусулмандан таркады, абайлагын жигиттер ата энең мекедей, сыйлашпаса бир тууган онда болсо жекедей. Көп сүйлөгөн маңгилери күзгө кирген текедей, жаман болсо аялың иштен чыккан митедей, тил албаган балаңыз бел ашпаган арыктай, кетем десе айла жок карайлайсың жүрөсүң, оор баккан табыптай, ызааты бар бозбалдар күйүп турган чырактай, ызааты жок бозбалдар катып калган чарыктай, кең пейилдүү жигиттер сары өзөн жайыктай, дүнүйө кор адамдар мал табышкан талыкпай, жаман айткан суук сөз жүрөгүңө салыктай, жакшың айткан жылуу сөз эп келишкен калыптай, жаман сөз калар так болуп көкүрөккө айыкпай, жакшы сөз калар бат болуп качан болсо унутпай. Мен сүйлөйүн силерге айда бүрөн чачкандай, кара жак жез таңдай, кең казына ташкандай. Кызыл темир үстүндө ура берсең чоюлат, дөшү менен барскандай, токтоосу жок жигиттер жардан коён качкандай, тил албаса аныгы тим жүргөнү шашкандай, чочутушар жаныңды айлыңды жоо чапкандай, жуксуз адам бар болсо кабылан жолбос арстандай, акылы жок март болсо караңгыда баскандай, кайры тийбей калган соң куру талаага чачкандай, караңгы көр ичинде айдап алган бакчадай, айта берсем сөзүм көп үзүлбөгөн тасмадай, жакшың адам сөздөрү кагаздагы басмадай, сөз маанисин билбеген. Жолу туюк аскадай, элге дайын жигиттер, хан алдында тактадай, кайда барсаң таанымал, ат башында кашкадай.